Бишкектеги заңгыраган элиталык үйлөр, мыйзамсыз ээленген жерлерге курулган сарайлар, улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин мурдагы жетекчиси президенттикке талапкерлигин коюп, атаандашынан ат чабы артта калган Абдил Сегизбаевдин былык иштери коомчулукка ачыктала баштады. Аламүдүн районундагы Койташ айыл өкмөтүнүн мурдагы башчысы Мирлан Ракижев өзү күбө болгон бир нече фактыларды айтып чыгып, бул боюнча укук коргоо органдары тыкыр текшерүүгө алышы керек деп эсептейт. Койташта жерлерин текшерсе, анан кийин мен коррупция менен күрөшүп атам дейт. Алдыгы Скрябина Тыныстанова, Медерова Тыныстановада элитка бир подъездде полный мунун үйүндө жашап атат. А эмне ошол мамлекеттин госслужбада иштеген акча калыптыр. Мунуку незаконный обогащение. Жердин баарын, үйлөрдүн баарын тең басып алып, жанагындай элитный квартирада жашап атат. Анан мен деле коррупция менен күрөшөм деп коет. Эч качан күрөшпөйт бул коррупцияны, наоборот, туу чокусуна чыгарат мындай адамдар. Мындайларды убагында токтотуш керек. Сегизбаев УКМКда иштеп турганда бир гана коррупцияны күлдөтпөстөн коркутуп үркүтүү жолдору менен далай кишинин тагдырын чечип турганы айтылып келет. Ал кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу жолу менен бирөөлөрдү коркутуп үркүтүп техникаларын алганы тар чөйрөгө маалым. Тартып алып эле тим калбай аларды өзү туулуп өскөн айылга алып барып жердештерине мен алып келдим деп мактанганы ушул кезге чейин айтылып келет. Өкмөттүкүн бирөөнү калп эле эле коррупция кылып туруп, бирөөнү коркутуп туруп иштеп турганда ошолорду алып келген. Ошонун негизинде айыл өкмөткө Нива келди мынакей. Ошонун негизинде жанакы эле трактор келди. Еще ошол коррупциондук схема менен тетиги тоонун башына кашар салып алды. Айерге деген Алан Мининский рестин директорун коркутуп, бекер столбаларды койдуртуп за счет мамлекет. Трехфазный свет тарттырды. Азыр счетун көрсөтсүн десең, Абдил Сегизбаев көрсөтө албайт. Ага бир тыйын төлөгөн жок, алга Алан Мининский рестен эле бекер алып келдирип койдуруп берди. Абдил Сегизбаевдин былык иштери бир гана жердештеринен эмес, жогорку кеңештин мурдагы депутаты Кубанычбек Кадыровго да маалым. Өмүрүн милицияга арнаган Кубанычбек Кадыровдун айтымына караганда, атайын кызматтын мурдагы төрагасы Абдил Сегизбаев бизнесмендерге кысым көрсөтүп, толгон токой мүлктөрүн тартып алган. Мага жеткен маалыматтар боюнча, оперативный маалыматтар боюнча мен мурунку ички иштер министри катары айта турган, орун басары катары айта турган болсом, булар аябай жанакы бизнесмендерди аябай коркутуу үркүтүү менен бир топ акчаларды алган, бир топ салынган 10, 12, 15 этаж салынган керек болсо офистерде долялары бар. Мунун баарын тактап чыкса, көп коррупциондук иштер чыгат да. Сегизбаев УКМКда иштеп турган мезгилинде коррупция менен күрөшпөстөн, тескерисинче атайын кызматта жемкорлук жетер жерине жетип, пара алмай көнүмүш адат болуп калганы айтылып жүрөт. Атамбаевди туура эмес жолго салып, коррупциялык жолго да түртүп, өзүлөрү да коррупцияга замешан болгон ушул, мен ачык эле айтып кетейин, ушул Сегизбаев, Болот Сүйүмбаев, шопур кайманаты бар Икрам Илмиянов, Фарид Ниязовдор болду да. Сегизбаев коррупцияга өтө аралашып кеткени мына азыр ачыктала баштады. Мына алтын маселелери чыгып атат. Бул менин оюмча чет эле. Бул Сегизбаевди абдан көп нерсе чыгат. Мен ачык эле айтайын, сот чечет, бирок мен жеке саясатчы катары айта турган болсом, Сегизбаевдин орду түрмөдө да. Сегизбаев өзүн тазамын деп аксынып сүйлөп, УКМКда иштеп турганда аткезчилик дээрлик азайган дегени менен өз кол астында иштеген Болот Сүйүмбаев менен Дүйшөн Чоткараев зер буюмдарынын аткезчилиги боюнча айыпталып, Сүйүмбаев издөөдө жүрсө, Чоткараев камакка алынды. Өз кызматкерлеринин мыйзамсыз иштерге барышына көз жумуп көрмөксөнгө салган Сегизбаев азыркы тапта коррупция менен күрөш катуу жүргөн деп билдирүүлөрдү жасаганда көпчүлүк жакасын кармап айран таң болууда. Сапар Акунбеков, Көчөр Кубанычбеков, 7-канал, Бишкек.